Бүгүн биз үчүн чоң окуя. Реформа Ата Мекен партиясы түзгөн Эгемен деген коалицияга жаңы мүчө кирип атат. Бул Туран партиясы. Жаш партия болсо дагы, ташкага катуу чыккан, принципиалдуулугу менен элге таанылган партия. Канчалык кыйынчылыктарга карабастан, өз позициясында бекем туруп келе жатат. Азыр биз тандап келаткан жол, биз тандап келаткан чындык азыр Ата Мекен партиясында бар. Биз ошондуктан Ата Мекен партиясы бекем, туруктуу деп, ишенимдүү түрдө Ата Мекен партиясына биригүүгө биз макулдукту бердик. Бул чечим партиябыздын, Туран партиясынын саясий кеңешинин чечиминин негизинде кабыл алынды. Өзгөчө жанагы конституция үчүн биз күрөшүп атканда, баягы парламентаризм, конституциялык баалуулуктар, демократиялык баалуулуктар жөнүндө күрөшүп атканда, мына ошондо неменин баалуулуктарыбыз бир экен, бир тарапта экенибиз билинди да. Бул эки партия тең сөзүнүн аягына турган жана эч кимден коркпогон баягы көк жал партиялар. Ошон үчүн биз ушул партияларга кошулуп атабыз. Буюрса, шайлоодо жеңишке жетебиз деп ойлойбуз. Жалпы Кыргызстан үчүн үч партия биригип, Кыргызстаныбызды кризистен чыгарып кетели иштешет.